Жергиликтүү тургундардын аракети, четелдик инвесторлорду тартуу жолу менен чакан ГЭС-тердин курулушу жүрүүдө. Энергетика министрлигинен маалымдашкандай, энергиянын кайра жаралуучу булактар жөнүндө мыйзам түрүндө укуктук база түзүлгөн. Эгерде 30 мегаваттык ГЭС курулуп жатса, мамлекет 10 жыл ичинде сатып алууга кепилдик берет. Документтеги соңку өзгөрүүлөр боюнча мөөнөттү 15 жылга чейин узартуу пландалууда. Бүгүнкү күндө ушул жалпы кичи ГЭС-тер боюнча жалпы эле энергияны кайра жандандыруу булактары боюнча мыйзамдын негизинде жакшы биздин ички жана тышкы инвесторлорго жакшы шарттар түзүлгөн. Анын эң негизгилери болуп, бул биринчиси, ошол кичи ГЭС-тен чыккан энергияны милдеттүү түрдө сатып алынат деген биринчи. Анан жакшы инвесторлор үчүн шарттар бар. Ошол шарттарды бүгүнкү күндө пайдаланып, колдонуп, ошол мыйзамда көрсөтүлүп, бул баягы кепилдик да, мыйзамда көрсөтүлгөндүгү үчүн биздин ички инвесторлор аябай чоң кызыгуу жаралып атат. Мындай артыкчылыктар жергиликтүү инвесторлорду эле эмес, чет элдик ишкерлерди да кызыктырган. Бүгүнкү күндө өлкөдө 19 чакан ГЭС иштеп жатат. Дагы 10 чактысы Баткен, Жалал Абад, Ысык Көл жана Ош облустарында курулууда. Алдыда Чүй өрөөнү менен Талас жергесинде да иш башталат. Ошондой эле учурда ири ГЭС-тер реконструкцияланууда. Жумуш соңуна чыкса, электр энергиясын импорттоонун кажети жок болот. Ушул багытта Кыргызстандагы гидро потенциалды, Кыргызстандагы ушул суунун кубатын колдонуп, суунун күчү менен электр энергияны чыгаруу бул багыт өнүгөт жакынкы 2-3 жылда. Өлкө экономикасынын өзөгү болгон энергетика тармагындагы реформалар башталды. Бул тууралуу мамлекет башчы бир жылдык иши боюнча пресс-конференциясында айтып өткөн. Электр энергиясына карата өсүп жаткан суроо талаптарынын шарттарында энергетикалык кубаттуулукту жогорулатуу максатында төмөндөгүдөй иштер аткарылып жатат. Баткен облусунун Арка массивин электр энергиясы менен камсыздоорун жакшыртуу долбоорунун алкагында курулуш иштери аягына чыгарылды. Муну менен Баткен облусу толугу менен энергетикалык көз карандысыздыкка ээ болду. Токтогул жана Атбашы ГЭС-терин реабилитациялоо, Үч Коргон ГЭС-ин модернизациялоо иштери жүрүүдө жана Камбарата ГЭС-2'нин экинчи гидроагрегатын орнотуу боюнча маселе даярдалууда. Энергетиканы өнүктүрүү жаатында жаңы багыттарды ачкан жана өлкөнүн экспорттук мүмкүнчүлүгүн кеңейтүүчү Касаминг долбоорун практикалык ишке ашыруу башталды. Ошондой эле кыска убакыттын ичинде көп жылдар бою чечилбеген Муз-4 чек ара заставасын электр энергиясы менен камсыздоо көйгөйү чечилди. Камбарата бир ГЭС-ин куруу сыяктуу ири масштабтуу долбоорлорду ишке ашыруу жана өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалын өздөштүрүү аракеттери көрүлүүдө. Белгилей кетсек, өлкөдөгү электр кубатынын 90% гидроэлектростанциялар менен чыгарылат. Мисалы азыр көңүл бурулуп гидроэнергетиканы өнүктүрүү боюнча, анан кийин чакан ГЭС-терди өнүктүрүү боюнча өкмөт өзүнчө неме чечим кабыл алып, азыр ошого элдерди, инвесторлорду көбүнчө тартуу үчүн ошонун үстүндө иштеп жатат. 7-8 жылдын ичинде малый станциянын курулган каражаты кайтарылып келет. Ошон үчүн инвесторлор бүгүнкү күнү көбүрөөк келиши мүмкүн и чакан ГЭС-тердин курулушу көбөйүшү мүмкүн. Бүгүнкү күндө республиканын чакан дарыяларынын суу ресурстарын өнүктүрүү жалпы көлөмдүн 1,27% гана түзөт. Ал эми мүмкүнчүлүк болжол менен 1 миллиард киловатт сааттан ашат. Чакан ГЭС-терди курганга бүт күчүбүздү жумшаш керек. Жакшы азыр мынакей көптөгөн инвесторлор өздөрү чакан ГЭС-ти куруп аткандарын билебиз. Тегерментинский ГЭС курулду, Тоң ГЭС-и курулду, Малый ГЭС-тер курулду. Мынакей жакында Сокулук ГЭС-и ишке кирди. Кыргызстан тоолу мамлекет, 94% тоолу аймакта жайгашканбыз. Ал тоолордон бизден ондогон, жүздөгөн, миңдеген кичинекей суудан баштап чоң дарыялар агып атат. Ошол ар бир дарыяга канча деген каскад түрүндө чакан ГЭС-терди куруп, мынакей ушул абалдан чыксак болот. Өлкө башчы энергетика тармагындагы тажрыйбалуу адистер, серепчилер менен жолугушуп, тарифтик саясатты карап чыккан. Жыйынтыгында учурдагы социалдык экономикалык абалды эске алуу менен калк үчүн электр энергияга болгон баа өзгөргөн жок. Мээрим Эшимбекова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР Бишкек.